рамазан айына саналуғана күндер қалды. Бұл керемет күндөрдү түндөрдү алдын ала дал ушул ыйык өткөрүш үчүн даярданып алганыңыз оң дал ушул темада деге рамазан айына даярдык рамазан айындагы орозо кармоодогу эрежелер рамазан айынын касиети тууралуу бүгүнкү маанилүү маек көрсөтүүбүздө кеп кылмакчыбыз ал үчүн атайын студиябызга дагы сыйлуу мейманыбызды чакырганбыз уруксат этсеңиздер тааныштыра кете турган болсок кыргызстандагы муфтий башкармалыгынын азирети муфтийдин орун басары абдибилла ажы Қадыр Бердеев келіп тұрған өтшіру. абибила мырза Қош келіп келиптирсиз ошол ұйық, келетқан күндердің күндөрдүн алдын ала ба, майрамыңыз менен деп кетсек дагы туура болсо керек анан албетте бул ыйык рамазан айын айрымдар чынында эле чыдамсыздык менен күтөт бул майрамга тете күндөр ыйык күндөр болуп эсептелинет эмеспи анан эң алгачкы эле дал ушул ә, рамазан айында ә, башталганга чейин ушул орозо ә, кармоого даярдыктар кандай жүрүш керек алдын ала даярданып алуу негизи туура шартпы рахмат алгач журтчулукту өзүңүз айткандай босогобузда турган саналуу күндөр гана калган айлардын султаны делинген рамазан айынын кирип келиши менен куттуктап кетмекчимин жараткан алла таала мына ушул айдын берекетинен себебинен жергебизге тынчтык бейпилдик элибизге ынтымак биримдик берген болсун туура бул ай башка айлардан өзгөчөлөнүп кандайдыр бир мусулмандарга мүмкүнчүлүк көп жаратылған ай десек болот пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн бир хадисинде айтат кім рамазандын кіріп келгеніне қуанып эле қойса құдай анын денесін бүт тозоқтың барына арам кылат деп айтқан. демек мұсылман адам рамазан айынын чыдамсыздык менен күтүп андагы амалдарды Ә, болушунча көбүрөөк аткарып көбүрөөк өзүнө сооп топтоп алуш үчүн даярданыш керек устаздар айтат рамазанды ә, ушундай ә, күткүлө кудум силердин үйүңөргө бир уяттуу олуттуу бир конок келе тургандай күткүлө өзүңөрдү дал тазалап үйлөрүңөрдү да тазалап мына ушундай даярдык менен күткүлө дейт жада калса пайгамбарыбыз салаллаху мына ушул рамазан айынан мурунку айды шабан айы деп айтылат мына ушул шаабан айында дагы машыгуу үчүн орозо рамазан айына киргенде орозо кармаган учурда кыйналып калбастык үчүн шаабан айынын көбүрөөк бөлүгүн орозо кармоо менен өткөргөн бул да болсо ошол рамазандагы орозого даярдык деп айтылат да даярдык кандай болуш керек мисалы рамазан айында жасалган кайрымдуулук сооптуу иштер башка айга салыштырмалуу сооптуу болот көбүрөөк бер мисалы үчүн зекет беріш еле фарз деп айтылады ғой басқа айда берсең деле қарзыңнан құтылып сооп аласың бірақ ошол эле рамазан айына туштап берсең қосымша соғы аласың да hmm. ә, біз баарыбызга белгилүү рамазанды аяқтағандан кейін айт майрамын майрамдайбыз hmm. анын логикалык мааниси эмне мисалы hmm. отуз күн бир ай бою жебей ичпей жүрүүдөн кутулдук деп майрамдайбызбы же башка мааниси барбы да Ә, Мұны да аалымдарыбыз жақсы түшүндүрүп кеткен ошол 1 ай бою ә, рамазанды мұсылманға тете ылайык таризде өткөргөн Чында чындап орозосун қармап, тарабих намаздарды оқып кайрымдуулуктарды жасап башқайға қарағанда караганда көбүрөөк жақын болуға болууга умтулуп натыйжада айдын аягында мусулман өзі өзү канааттаныш керек мен рамазанды чындап мұсылманға ылайык таризде өткөрдүм деп анан майрамдайт Hmm. Егер де hmm. рамазанды чындап мусульманға ұлайық тәрізді өткір албаса дейді аалымдар ал айтты майрамдоого укугу жоқ дейді, hmm. ал ғайра өкінсін дейді, ушундай мүмкүнчүлүктү қолдан чыгарып үйген дейді, да демек баш ә, пайгамбарыбыз сахабаларына рамазан айының артықшылығын ушундай жеттілікті ұлып айтқанда, алар 12 айдың айдын рамазан болып қалса экен деп самашчу ошентсе бұл эми бул ырайымдуулук алланын биз нафсибизге көбүрөөк калдырабыз жылы он эки ай бою жеп ичпей қиын. Бірақ кыйын бирок ошол бир айлык биздин тарбиябыз кайра рамазан келгенге чейин 11 айда өзінің өзүнүн таасирин жоготпош керек да мына ушундай деңгээлде даярдыкты көрүшүбүз керек бул баягы эң негизги талап эреже десек дагы туура болсо керек урматтуу теле көрүүчүлөр бүгүнкү биздин тема дал ушул ыйык рамазан айына даярсызбы деген кептин алкагында маек куруп жаткан учурубуз андыктан эгерде бүгүнкү биздин темага тийиштүү сиздерде пикирлериңиздер болсо же суроолоруңуздар болсо бизге түз байланышка чыксаңыздар болот түз байланыштын номери ноль үч жүз он эки алтымыш жети ноль бир токсон бир ал эми ватсап номерибиз нол беш жүз бир алтымыш жети ноль бир токсон бир эскерте кетүүчү жагдай ватсап номерине коңгуроо чалуу он коштоо видео кабыл ала албайбыз бир гана жазуу түрүндөгү смстерди билдирүүлөрдү биз чагылдырып бере алабыз деп айта кетейин анан мынакей жогоруда айта кеттиңиз деги эле ушул чыныгы ниети менен баягы туура амалдарды аткаруу деп анан айрым учурларда азыркы кезде өзгөчө жаштар арасында чынында эле чын дилинен кармап дегиэле чыдамсыздык менен бул айды күткөндөр дагы бар бирок ошол менен эле тете бул айды же болбосо ошол эле орозо кармоону элге көрсөтүү максатында Жол болбосо кандайдыр бир коомчулукта трендке айланган ретте дагы кармаган учурлар болуп калат эмеспи бул жаатта кандай кеңеш бере аласыз бир амалдың аткарылуусу үчүн шарттар коюлат Қачан ошол шарттар табылса анан ошол амал толук бойдон жүзөгө ашат тагыраак айтканда алла кабыл кылат мисалы намаз оқу үшін шарт даарат алыш керек mm. кыбыланы табыш керек жана башка өзүнүн тиешелүү шарттары бар анын сыңарындай эле орозонун шарты ниетти түздү mm. намазда деле ниет фарз орозодо да ниет фарз эң негизги ниет кээ бирлерсе айтмакчы диета үчүн кармаса же болбосо орозо кармасаң жакшы экен жашым улгайып калды тиги жамаат менен кошо бирөөнүкүн ооз ачарга барат экенсиң сый көрөт экенсиң деген болсо анда ага ашкачылыктан башка эчнерсе жок кудай ушинтип хадис кусийлерди айтат пайгамбарыбыз да өзүнүн хадистеринде айтат демек эң биринчи эме кудай үчүн кудай буйругандыгы үчүн кармап атам деп адам ниетин түздөш керек анан калган максаттарын экинчи үчүнчү планга кое берсин эң негизги алгач ниет алгач биринчи орунга ошол құдайдың буйругу құдай буйруганы үшін қармап атам е алла қалыс сенің разылығың үшін деп ниет қылып ооз бекитеде ушул айтылат ниет өзү ошентип дилинен ич ичинен ушундай ниет кылыш керек да антпесе анда анын орозосу жарабай калат анан дагы бул учурда айрымдарда баягы өнөкөт оорулары болушу ыктымал андыктан айрымдар дал ушул өздөрүнүн баягы дартына карабастан жанын кыйнап кармаган учурлар дагы кездешет эмеспи бул учур негизи туурабы Негізінен орозы кімге милдеттүү дегенде балақатқа жеткен hmm. ес ақылы жайында болған hmm. ден солығы чың анан мусулман адамға фарз демек hmm. балақатқа жетелекке фарз емес, ақылесі акыл эси жайында болбогон адамға да фарз емес, hmm. ә, ошондой эле ә, ә, оорулуу адамга да милдеттүү эмес анан мусулман болбосо ага да милдеттүү эмес эми оорулуунун деңгээлин кантип аныктайбыз биз молдокелер дарыгер эмеспиз медик эмеспиз да биз мындай кеңеш беребиз ошондой өнөкөт оорусу барлар болсо өзүнүн дарыгери бартайын. атайын ошол врач дарыгерине барсын да кеңешин алсын мен орозо кармасам кандай болот ден hmm. соолугума өмүрүмө коопу жокпу деп hmm. кеңеш сурасын анан ошол дарыгери болот десе кармасын жоқ болбойт сага кармаганга болбойт десе кармабайт да бірок бир шарт менен кийин сакайганда кармап берет сакайганда ошол калтырып кеткен күндөрү канча болсо ошо бир күнүнө бир күн эле буну каза деп айтылат казасын өтөп берет эми ә, кээ бир оорулуулар бар анда айтып кетиш керек өнөкөт оору ал жанагындай ә, хронический деп да hey. айтылат ага эми туура кудай таала эме кылат жанагындай врачтар деле кээде диагноз коет бул оору илдет сенин өмүрүңдү да акырына чейин сени менен чогуу болот деши мүмкүн жанагындай астма бар диабет кан басымы көтөрүлүп кетиш диабети бар тез тест тез тамактанып туруш керек болот мына ушундай өнөкөт да бар ылай мындайларга да шыпаа берсин бирок врачтар кандай десек жүз пайыз болбосо деле токсон пайыздан ашык кепилдик берип атат да ушундай болу сен орозо кармаган күнү өлөсүң дейт же болбосо кайра ооруң күчөп жанагындай комага түшүп калышың мүмкүн деп эле айтышып атат да эми мунун сакаюуусунан бир аз үмүтү аз чындап эле биз пенде кепилдик бере албайбыз эми сакайбайсың деп алла ашпасын бесин бирок шарияттын өкүмү ушундайларда ал адам фидия берет дейт фидия дегени ар бир кармабай калган орозонун күнү үчүн садака фитир бере турган өлчөмдө бир чакырга жанагындай каржылык эмесин төлөйт дагы ошол жоопкерчиликтен кутулат бирок бир шарт менен ал дагы кез келип сакайып кете турган болсо ал да казасын кармап бериш керек жанаы берген садакалары анын өзүнүн амал китебине жазылып кала берет бирок кайра кармаш керек болот Дүшіндікті? ушул аны менен кошо дагы кошумчалай кетейин орозо кармоодо жанагы кош бойлуу аялдарга да милдеттүү эмес а бизге ошо көрүүчүбүз жазган экен да ушул жаатында саламатсыздарбы менин кызым бир жашта тамак жейт бирок эмизем орозо кармасам болобу деген суроо экен да муну дагы ошол эмизип аткан колунда баласы болсо эгер орозо кармасам өзүмө жана балама зыян жетет жанагындай сүт келбей калат деген кооп болсо шарият ага да уруксат берет орозо кармабашка Бірок ал деле баласы ерізігі жеткенің қайра қазасын қармап кармап керек кош hmm. бойлуу аялдарда ушундай егер мен ә, ұрызы қармасам, өзіме жеп өзі балама зыян жетет деген мындай ә, бир коопу болсо ага да уруксат берет кармабай коюшка hmm. бирок ал көз жаргандан кийин баласын жана сүттөн чыгаргандан кийин баары бир казасын кармап бериш керек hmm. анан негизи эле айрым учурларда баягы дени сак соо адамдар деле орозо кармап отуруп ар кандай ә, себептерден улам баягы орозосун кое берип ийген учурлар болот эмеспи кармабай калып оозу жабылбай калган учурлар болушат э дал ушул учурда кантип баягы дал ошол орозо бүткөндөн кийин дагы айттан кийин кайра кармап жатышпайбы мынча күн кой берип койдум эле кайра кармайын деп бул негизи туура көрүнүшпү же анын дагы кайра ошол карызын кармап орозо бекитүү ооз бекитүүнүн дагы өзүнүн эрежеси убактысы болобу учурдагы рамазан дейлик учурдагы рамазан орозосун кармап атат бир адам аны ә, таң жүргөндөн баштап күн батканга чейин өзү орозо деген сөз таң жүргөндөн баштап күн батканга чейин жеп ичүүдөн жана жубайлык мамиледен сактануу керек негизи ушул үчөө анан ниет кылып киришип таң жүрдү ошол күн аралыгында эч кандай себепсиз эле үзүрү жок эле жөн эле орозосун бузуп алды билип туруп атайылап мына ушундай учурда эмне болот десе шарият адамга бир күннө бир күн казасын кармап берүүнү да буйрат анын жазасы үчүн Üzgül tüksüz 60 gün oruza karmak verilir bir günü için hmm, gördünüz mü? Eğer <laughs> de atayla kılgan mı? Atayla kılgan mı olsa. Yemeği geğe o zaman Ramazan ayının başında geçtiyse köpçelik adamlar da unutup cevalat, ce unutup içivarat. Ondan oruza buzulmaydı, hiç de kalmaydı. Hmm. Kayra ulanıp getiriverdi. Hmm. Düşünün ki... Bilmeyi ceva, ceva aldı, bilmeyi ceva aldı. Anandağın geğe de bundan yani. var. Ee, anandang, таң жүрө элек болсо керек деп азыр эми андай үзүр боло албайт себеп боло албайт себеби саат бар колдо календарлар бар кеооба анан ушундай сааты жок же календары жок адам таң жүрө элек болсо керек деп таң жүргөндөн өткөрүп ийиптир же болбосо күн баткандыгын билбей калып күн баткан болсо керек деп ачып алыптыр мына ушундай учурларда да орозосу бузулат бирок булар бир күнүнө бир күн эле кармап берет себеби булар атайлап ачкан жок да атайлап бузган жок билбестиктен илимсиздиктен мына ушундай көрүнүштөр болду демек ошондой рамазандын орозосун бузулуусунда кайра казасын кармоодо эки түрдүү себеп бар бирөөсү ашалыбыз бир күнне бир күнне қармап кармап берет дагы бирөөсү болсо атайлап бузган учурда анын штрафына жазасына үзгүлүүз алтымыш күндө кармап бериш керек болот ошондуктан абайлаш керек түшүнүктүү демек баягы көп учурунда алгачкы жолу кармап жаткан жарандар же болбосо ошол эле кармап жатып алгачкы күндөрүндө эртең менен уктап калган учурлар көбүнчө болот э уктап калып оозун бекитпей койгондор мен оозумду бекитпей калдым баягы расмий түрдө э ушул боюнча эле кечке тамак жебейм дегендер бар эмеспи дал бул көрүнүш ошондой туурабы же сөзсүз түрдө оозду бекитүү өзүнүн эрежелерин сакташ керекпи жана сөзүмдүн башында айткандай ооз бекитүү таң жүргөндөн баштап кын батканга чейин деп айтылат мисалы үчүн айта турган болсок бишкек убактысы менен алты нөл нөлдө ооз бекитиш керек болсо өзү мусулман адам ошого чейин мисалы беш мүнут эрте бекитсин беш элүү бешти жанагы стартка барып калбай финишке барып калбай себеби анын сааты Гринвич саатынын убактысына минуту секунду дал келип билбейт да ал үчүн жанагы тормозу кармабай калып өтүп кеткен машинедей болбой эртерээк бекитип өзүн даярдасын ал эми таң эрте мисалы үчүн эртең менен мен уктап калам баарыбир деп таң атканча кечинде оозун ачкандан таң атканга чейин уктабай намаз окубай уктабай мисалы үчүн кино көрүп же китеп оқып, анан қайра кайра улам улам тамактанып анан бир саат үч төрттөрдө оозун бекитип туруп жатып алгандарчы ошого бараттым эле пайгамбарыбыздын бир хадиси бар сухурлук тамагын тамактанууну кечиктиргиле деген кечиктиргиле деген ошол үчтө эле бекитип жатып алба ал ошол алтыда бекитиш керек болсо ошол беш элүү беш алып бар дегени ошондо береке бар дейт эми андай кылбай уктап қалған болушу мүмкін бирөө уктап калып эле саат жети болып калыптыр таң жүрүп кеткен не кылат десе жөн эле ниет кылып коет эч жебеш керек эч нерсе керек кээ бир бар ошондой учурларда жок дегенде бир тиштем нан же бирутам суу уктап туруп анан бекитиш керек экен деген түшүнүктүрб андай эмес андай кылбаш керек ошондой учурларда бирөө о күн көтөрүлүп кеткенге чейин уктап калышы мүмкүн да ошону кантип өлчөйбүз десе ә, шарият күндүзүнүн тең жарымына чейин ниет кылып калыш керек дейт күндүз эки түрдүү болот адаттагы күндүз ал күн чыккандан күн батканга чейин ал эми шарияттын күндүзү болсо таң жүргөндөн күн батканга чейин Demek ki o şal gündüzü, adat ürüptüğü gündüzden göre biraz uzun olarak bulalım. O şal ten jarımın alağız. Misal için altı da tan jürüp, altı da Misal için de, 12 saat bu saat ten carımı, saat 12 olup. Demek o şal 12'ye çeyin, eş nesi cegen emes, içgen niyet kılı niyeti niyete duruş bulu verildi. Rızığı ödüldü. Ramazan'a dönüştü. Uçurdağı Ramazan'a Demek bir adam o şol uçtap kaldı,

ага чейин эч жеген емес ичкен эмеспи ниет кылып алсын да рамазан орозосун уланта берсин бул туура элек экен да э ооба бизде алтымыш беш саны менен аяктаган абонентибиз жазыптыр саламатсыздарбы менде суроо бар эгерде рамазан айында мен башка шаарга бара турган болсом аларда сааттын айырмачылыгы бар болсо мен ошондо ал өлкөнүн сааты менен оозумду бекитип ачамынбы же өзүм алгачкы кармаган мисалы үчүн кыргызстандыкын эле айтып аткан окшойт ушу алгачкы кармаган убакыт менен эле ачып жашап жүрө беремби деген экен мусапыр деп айтып қояды муну мусапырдын өкімі бар өзі жашаған жерінен 120 жүз жыйырма километр алыста жайгашкан бір орынды мысалы үчүн ушул жерден таласты ошты же баткенді ниет кылып жолго чыга турган болсо шарият бул адамга оозун ачып алгууга уруксат берет жол жүрүүдө жол жүрүүдө жол машакат да жол азабы көр азабы деп а мурун аталарыбыз айткан ошо кыйналбастык үчүн оозун ачып алгга уруксат берет бирок кийин казасын кармап берет баары Емі, біз ертеменен Бішкекте бишкекте ооз бекиткенбиз анан күнү бою жүріп ачпадык дейлік. эми кыйналбайм мен ачпайм десем де өзүмдүн ыктыярым да Ошқа барсак эми оштың убактысы мен ооз ачабыз бишкектики менен а эгерде мисалы үчүн кыргызстандан башка мамлекетке баары бир каерге барса ошол жердики менен ачат мисалы үчүн кыргызстандан эртең менен оозду бекитип самолет менен ұштық, учтук турцияга барып конгондон кийин ошо турциянын убактысы менен ооз ачабыз бишкектики емес. Біз тұрған реалды турган реалдуу жерде да анткени баягы чынында ә, эле сааттын күндүн батышы күндүн чыгышы ушул мамлекеттин саатына ылайык өзүнү ылган да биз реалдуу жерде болсок ошол жердики менен бекитип ошол жердики менен ачабыз түшүнүктүү анан дагы бир көйгөй бар дал ушул ооз ачууда жана ооз бекитүүдөгү тамактануу эрежеси кечкисин yeah? чынында эле баягы ооз <coughs> бекиткендерди албетте орозо туткандарды ыйык адамдар катары кабыл алабыз алардыкын сөзсүз түрдө ооз ачыруу бул дагы болсо өзүң кармабасаң дагы ушул ооз ачкан орозо кармаган адамдын оозун ачып бериш дагы парыз дагы бул кандайдыр бир касиет деп айтылат артыкчылык деп айтылат андыктан баягы түркүн түскен тамақтарды коюшат аяқтан абдан көп жеп алышат таң қиын кыйналышат ұқтай алышпайт Адан көп себептерден ұлам ушул түн ортого чейин тамактанып тамақтаны отырып, тамағын деп отырып, анан қалған калган болып жатпай. жатпайбы ошондуктан негизи эле орозонун менюсу кандай негизинен ооз ачырган сооптуу амал ким mm -hmm. орозо ачырса адамдын эч кемитилбей ага да берилет деп айтылат да бул дегени мен орозо кармабайм бирок орозо кармагандарды ооз ачырып коюп карыздан кутулам дегенге өтпөйт бул ал бирөөнүн оозун ачырып коюп өз өзүнүн карызынан кутулбайт бирок соопко ээ болуш үчүн бирөөнүн оозун ачырса болот эми караңыз жана мен сөзүмдүн башында айттым айттын логикалык маанисин айтып кеттим пайдасын да эмне үчүн кубанабыз деп аны сыңарындай кабарыңыз болсо керек рамазан айында куфтан намазынан кийин жыйырма аракет тарауах намазын окуйбуз таравух деген сөз араб тилинен которгондо рахаттану деп коет ырахаттануунун екі мааниси бар мусулмандын шынығы мусулмандын ибадаттан ішкі дүниесі рахаттанады екінші мааниси кешке ашқа жүріп ооз ачкандан кийин жанагындай апыл тапыл баардык нерсени жей бергеннен кейін кыйналабы ал жыйырма ракет намаз окусун да физкультура болуп жанагы аш болуп сиңип кетет мынас сага э оңой чечим а эгерде намаз окуганды билбеген жарандар болсочу окусун да үйрөнсүн үйрөнсүн эркектер болсо мечитке барсын аялдар болсо азыр мүмкүнчүлүктөрдүн баары бар китептер толтура котормо китептер ютубта намаздар көрсөтүлгөн ошо жыйырма ракет намаз окуса ал канча жеген тамагы болсо да аш болуп сиңип кетет буюрса муну дагы кана карап көрбөйсүзбү кудай таала бизге канчалык пайдалуу нерселерди буюруп атат Бірақ ошол медиктердин эмеси боюнча ошол ден соолугуна оор келбей турган деңгээлде жешке ар бир адам өзүнүн аман кылсын себеби ар ким ден соолугуна өзү гана камкор боло алат да башка бирөөгө камкор боло албайт ал үчүн акылын иштесин бирок баардыгына мен сунуштайт элем эркек аялдын баары тарабах намазын окуңуздар ушул эң жакшы неме жакшы кеңеш албетте бул кеңешти туура кабыл алышыбыз керек мен дагы кийинки суроону узатыш кичине ыңгайсыз болуп жатат бирок суроо деген суроо көрүүчүлөрүбүздүн дагы билдирүүлөрүн биз кабыл алышыбыз керек саламатсыздарбы айымдардын айыз учурунда карыз болобу ушуга сураныч берип коесуздарбы айымдарга ошондой үзүрлүү болуп калган учурда бұлардан намазда орозо да токтотуп турулат кейін таза болгондон кейін ә, намаздың қуай, бірок, қазасын окубайт бірақ орозонун қазасын қармап береді айттан кейін. қанша күн ошол үзү көргөн ә, қазасын қармап береді бірақ ә, сыртынан елге елге көрінгенде орозо қармағандай болып жүрүш керек түшүнүктүү бизде кезекте дагы сурообуз бар экен ассалом алейкум саламатсызбы материалдык муктаж бар иштебеген өздөрү иштебейт балдары менен үйдө отурат орозо кармайбыз иншааллах дейді. анан суро, бирөөлөрдүн берген продуктысы менен азык түлүгү менен орозо кармап орозозду ба, ооз жаап ооз бекте экен да ушул орозобуз кабыл болобу деген экен эми мындай сөз бар да биздин устаздарыбыз таалим бергенде ар жерде кайырчылар келет қайыршылар келіп қайыр сұрағанда бізге өзүбүздүн устазыбыз ушундай тәлім берген қарап тұрып егер ишке жарай тұрған болсо он эки мүчөсү сөө болсо ага бир нерсе бербей қойсаң деле боло берет ал иштесин өзүн өзүнүн жаным бақсын намаз окуу канчалык парз болсо орозо кармоо канчалык парз болсо бирөөнүн колун қарап тұрған деңгейде өзінің тіршілігін жүргізу үшін иштөө да ошончолук фарз Құдай берет деп эле жата берсең күнөөкөр болосуң біз біз барына туура күмөн менен керек кайсы бир үй бүлө ошентип қайын кайынурутарын алып орызы кармап аткан болсо деле аы анын орыз кабыл болсун дейбиз биз ага жакшы күмөн кылып чындап эле жумушка жарабайт экен бечара кээ бир мисалы үчүн таштап таштап балдарын жумушка берген кайрымдуулуктарыбызды милдет кылбайлы эми биз аны сыртынан баа бере албайбыз да эгер чындап ошонд э элдин алдап ошондой кайрымдуулуктарын алып ошентип жеп отурган болсо ал өзүнө зыян кылып атат ал өзү кыяматта жооп бере берет бирок биз кайрымдуулук кылганда ниетибизге жараша соо кыла беребиз түшүнүктүү рахмат жообуңузга биздин көрүүчүлөрүбүз да канааттанды деген ишеничтемин менин көрүүчүбүз жазган экен дагы бул жөнүндө сөз жогоруда болгон бирок дагы бир ирет кайталап коеюн дагы саламдашып жана тогуз айлык балам бар орозо кармасам болобу деген суроо экен биздин көрүүчүбүз кечирээк кошулуп калды окшойт биздин катарларга ооба жанагындай өзүнө же баласына зыян болуш коопу болсо кармабай койсо болот кийин бирок казасын кармап берет түшүнүктүү анан мынакей жогоруда ошол тамактануу жөнүндө сөз кылдык элек дагы анан айта кеттиңиз дал ошол тамакты сиңириш үчүн намаз окуп куран окуп ал эми мисалы үчүн ушул эле учурда практикада болгон башка диндин жарандары дагы башка динде бирок дал ушул мусулманчылыктын ыйык орозо айындагы туткандар бар алар дагы ошол намаз окуп куран окууга абзелби жок жана мен сөзүмдүн башында айттым орозо кармоо үчүн балакатка жетиш керек ден соолугу чың болуш керек акыл эси жайында болуш керек деп айтып туруп мусулман болуш керек дедим мусульман а эгерде башка ошол жерде да мен ушуну берейин дегем да эгерде башка диндин башка улуттагы жаран кармаса башка диндеги жаран орозо кармаса бул кабыл болобу жок анын ыйманы жок да мусулман эмес да ал ага буйрубайт кудай таала ал ошондой соопко ээ боломун мага пайдасы тийсин десе дегенде ыйман келтирсин ислам динин қабыл алсын анан орозону қармасын намазды да окусун эгер ыйман келтирбей эле жөн эле мусулмандар берсе Аға сооп жок ал ошо жанагы диетанын эле пайдасы ага башка сооп жок ага ал эми башка диндегилер ислам динин қабыл алып орозо кармаса дегеле эле мусулманчылыктын парздарын аткарса алардын баары кабыл болот иншалла анда буюрса каблбо түшүнүктүү эң башында иман шарт да келтириш керек динге кириш керек араб тіліндегі бас сауатсыздық сауатсыздар э сөзсүз түрдө айрым кемшіліктерді кетириши мүмкін емес бе? сөздерді сөздерді айтууда ошол эле намаздагы рекеттерди айтууда анан бул қандай кандай чечмеленет жана болбосо мунун натыйжасы кандай болот эгерде баягы ниети менен ошол сөздөрдү айтып жатат бирок кайсыл бир учурларда катачылыктарды айтып туура эмес айтып алса Айтылған зікірлердің құрандардың арабша окулуусу намаздың ішінде ғана шарт аллаху акбар деп кулак қағып намазға кейін кейін, салам беріп намазға шыққанға чейинки айтыла тұрған зикирлердин бардығы арабча болуусу шарт осы жерде батағылғанда, намаздың сыртында болсо бата қылғанда жөн ал құдайым өзің кешір құдайым өзің кешір құдайым өзің кешір тауба қылдым тауба қылдым деп зикир тарса деле боло берет бирок куранды үйрөнүү үчүн ката болсо да болушунча аракет қыла берсе кудай таала сообун берет аны сооптон эң иаа жан дүйндөн эе аракет а анан биздин көрүүчүбүз жазыптыр алтымыш беш саны менен аяктайт экен дагы түндө сөзсүз түрдө укташ керекпи уктоо шартпы дейт ооз бекиткенден кийинки убакытты айтып жатат окшойт да ооз ачканга чейин эми кудай таала түндө укташ үчүн жаратып берген уктаңыз эс алыңыз эгер уктабасаңыз анда сиз намазга тура албай калышыңыз мүмкүн анан кечке тиричилик үчүн жумуш кылаарда үлгүлдөп ал жерде жүрүшүңүз мүмкүн биз бул инсандык эле кеңешибиз уктап жақсы ғой албетте инсандык жакшы кеңеш болды анан баяғы ошол дагы эле меню боюнча суроолор болуп жатат биздин көрүүчүлөрүбүздөн кырк саны менен аяктаган абонентибиз жазган экен негизи тамактанууда көбүнчө мөмө жемиштерди жеш керекпи эртең менен кофе ичсе болобу дейт эми муну медиктерден сурасын адистер ошол кайсыл тамак кайсыл учурда жеш пайдалуу экендигин негизи эле орозодо негизи ушол эле күнү бою ушул бир күн бою ачкачылыкты тартпаш үчүн албетте ниет бар бирок алгачкы күндөрү чынында эле жөнөкөй жаранга кыйын болот да бул нерсечи ошон үчүн кандай азыктарды жегенди сунуштайсыздар сиз баягы адис катары с эми суу затпай турган ток кармай турган адамдын курсагын ток кармап тура турган нерселерди жасап ичсин сухурлук тамакта мен өзүм баткенден болом апам раматылык ушул курут деп коет бизде жанагындай курут қайнатып андан ага өрүктү аралаштырып өрік құрт деп анын дамы шығып ушундай ұқмыш болчу аны ичип алсаң кечке суусабайсың курсагың деле ачпайт эми ушундай бір азықтар бар биякта деле мисалы үчүн ошо суусабай турган бир нерселерди ичсин аны арам болбосо болду өзүчү ал өзүнүн ар бирин адам өзүнүн жанагындай мүжөзүнө аппетитине карайбы дейбиз ушундай азыркы учурда чынында эле тамактануу туура тамактануу жөнүндө байма бай маалыматтар кеңештер бар мунун баары дал ушул ыйык орозо айында туура тамактанууга ошол эле рамазан айынын эрежелерин так сактоого жакшы бир кеңеш өбөлгө түзөт деген ишеничтемин соңку суроолорубуздан болсун негизи эле ушул рамазан айында айрымдардын кандайдыр бир туулган күнү жана башка бир иш чарасы маданий болуп калса ушул эс алуучу жайларга барган кандай шарт бул эми өзүнчө бир башка маселе <coughs> азыр бул бұ, бутагына кирип кетсек туулган күндү өзү белгилеген mm -hmm. болобу деген маселелер ә, келип чыгат болгону рамазан айында ошол жеп ичүүдөн жубайлык мамиледен тыйылсын ә, жанагындай ооз ачкандан кийин деле арак шарап деген нерселер болбош керек mm. ә, анан биз адамдарды жанагындай майрамдаба сайрандаба деп тыя албайбыз

иши кылып күнөөлөрдөн арамдардан сактаныңыз түшүнүктүү негизи бериле туруучу суроолор дагы калып калды сөзсүз түрдө биз рамазан айында бул темада дагы байма бай, -бай эфирлерди уюштуруп көрүүчүлөрүбүзгө деги эле бул жааттагы маалыматтар жөнүндө көп көп бөлүшүп турабыз деген ишеничтемин ага чейин ушул убакытыңызды бөлүп келип бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз рахмат анан ушул жалпы биздин көрүүчүлөрүбүзгө эфирибиздин соңунда өзүңүздүн ушул ұл... рамазан айынын алдында жакшы сөз сөздөрүңүз менен қойсаңыз құдайға кудайга миң мертебе шүгүр айталы ушул айга бизди жеткирип орозосун кармоону тарабих намаздарды окууну насип кылып аткандыгына кечэ эле жаныбызда жүргөн кимдир бирөөлөргө кудай насип кылбады мына ушундан ибрат алалы мурдакы рамазандардан кетирип койгон кемчиликтер ала албай калган өкүнүчтөр болсо ушуну ушул Ұшуң айды жанагындай калимет билели көбүрөөк сооп топтоп калуунун амалын кылалы кыскасы hmm. сөзүмдүн башында айткандай рамазан айын чыныгы мусулманга ылайык таризде өткөрүүнү насип кылып акырында орозо айтты баарыбыз шаттык менен майрамдоону насип этсин мындай рамазандардын далайын көрүүнү да баарыбызга насип кылсын Айтқаныңыз келсин чоң рахмат маегиңизге кеңешиңизге маалыматыңызга эскерте кетсек урматтуу телекөрүүчүлөр студиябыздын бүгүнкү мейманы кыргызстандагы муфти башкармалыгынын азирети муфтийдин орун басары абибила ажы кадырбердиев болду чынында орозо ә, айы рамазан айы арбер бир мусулман үшін бұл бул майрам айы андыктан жогоруда биздин серепчибиз айта кеткендей бардық ушул керектүү туура ниетибизди коюп туура иш аракеттерибизди жасап өзүбүзгө тыкан бололу анан дагы медицина илимдери дагы айтып кетет орозо кармоо бул эң алгач ден соолукка дагы пайдалуу экендигин ар дайым айтып жүрүшөт андыктан ден соолугубузду чыңдайлы ниетибизди түздөйлү ар дайым биздин эфирде бирге болуп жакшы маалыматтарды бөлүшүп жүрө берели дейин ушуну менен утрк чүй телеканалынын маанилүү маек көрсөтүүсү соңуна келди кызматыңыздарда жанара эсенова болду көрүшкөнчө саламатта калыңыздар